Є наш соціалізм. Є наш соціалізм. Є наш соціалізм. Є наш соціалізм. Бүгін 19 ноябрьда Бишкек шардык сотунун алдына Акниет компаниясынын кызматкерлери мурдагы башчысы компаниянын 3 кожойунун биринин кайрадан жетекчилікке келишине каршылыгын билдирип митингке чыгышты. Митингке чыккандар Акниет компаниясынын мурдагы башчысы Кубан Ажымединовтун кайрадан жетекчи болуп келишине каршы. Компанияда иштегендер азыр Акниетте мурдагыга салыштырмалуу бир топ жылыштар бар экенин жана компания мыйзам чегинде иш алып барып жатканын айтышты. Акниеттин учурдагы аткаруучу директору Азат Базаркулов Кубан Ажумединов тарабынан соттордо коркутуу болуп жатканын айтты. Мына бүгүн бияка чыкканыбыз эртең менен келип тиги Кубан Ажумединовдун тарабынан келип соттордо коркутуп кетти деп айтышты. Анан бүгүн сотрудниктер мына биздин сотрудниктер Акниеттин компаниянын сотрудниктери бияка чыгып өзүнүн каалоолорун айткысы келди. Биздин каалообуз кандай? Компаниянын мына сотрудниктери иштеп атат. 3 жылдан бери ызычуу жүрүп атат учредительдер арасында. Ошол биздин как сотрудник катарынын суранычу эле биздин эле бир талабыбыз ошол компанияны жөн иштетип, ошол сотрудниктердин спорлору болсо, ой, жана учредительдердин спорлору болсо, алар өздөрү сот негизинде чечишсин деп ошол эле талапты коюп атабыз. Негизи бүгүнкү күндө компания иштеп атат, налогторду төлөп атабыз. Чынын айтканда, мына биз жаңы команда келгенибизге, мен исполнительный директор, президент 1.5 жыл болду келгенибизге. Налогуйдан карап көрсөңөр болот, өзүңөр текшерип, соцфонд, налогу, платеждордун баары 3 эсе, 4 эсе көбөйдү. Бүгүнкү күндө соттун күнөөсү, тергөөнүн күнөөсү коюп атканы бул Ажымудинов президент убагында иштеп 700 миллион сомдон ашык бюджетке зыян келтирген. Зыяны бул налогту туура эмес төлөп, соцфондду туура эмес төлөп деп ошону тергөө органдары күнөөгө коюп атат. Азыр тергөө жүрүп атат, сот дагы, по-моему, жүрүп атат, ошол сот аягына чыксын деп. Мындан тышкары дагы 300 миллиондон тегерегинде Акниет компаниясына Ажымудинов президент убагында иштеп атканда ошону да зыян келтирген, ошолордун баары да каралып атат. Биз мына сотрудниктен дагы бир жолу айтып кетейин, биздин бир эле талабыбыз бар, мына сот органдары, тергөө органдары өзүнүн иштерин жүргүзүп, мен ойлойм, аягына жетиш керек деп ошол талапты коюп бүгүн биздин сотрудниктер келип ошону өзүнүн оюн айтканы ошол болуп атат. Акниет компаниясынын жактоочусу Рустам Абдуровдун айтымында компаниянын 3 кожоюнунун бири Кубан Ажымединов өлкөгө 700 миллион сом зыян келтирген деп айыпталган. Мы против давления на судебную систему, потому что под таким давлением их выпускали, и теперь под таким же давлением, я думаю и полагаю, они хотят попросить суд, чтобы отпустили Ажымудинова. Если говорить аргументированно, то вот данное лицо, выйдя первый раз после прекращения уголовного дела, повторно был уличен в том, что в его доме были найдены патроны и оружие. То есть это говорит о том, что человек способен заново совершать определенные неправомерные действия, которым даст оценка суда. Выйдя из тюрьмы, он, соответственно, повторно пытается зайти в компанию вместе с толпой неизвестных лиц. То есть это говорит о его действиях. И сейчас просят опять его выпустить на свободу, и мы поэтому не знаем, что будет в случае, если его выпустят. Поэтому мы просим справедливого решения, мы просим не давить на судебную систему, которая и так на сегодняшний день испытывает, я думаю, не самые легкие дни. Акниет компаниясынын оңдоо тармагында иштеген Азамат Барманбаев компаниядагы мурдагы шарттар менен азыркы шарттарда асман менен жердей чоң айырма бар экенин айтты. Азыркы абал менен мурунку абалды салыштырсак, чындыгында айырмасы абдан чоң да бул жерден. Мурун деген биз деген патент менен иштечик, патентти да аябай кыйынчылык менен алжак, башкача катталчы таксист болуп барган. Азыр болсо баардыгы эмгек келишими боюнча баардыгы мыйзам түрүндө акча отпускага чыксак, мисалга акча төлөнөт, больничныйга чыксак акча төлөнөт, акчасы баардыгы убактысы менен. Мурун болсо карточка менен алчу эмес, мындай эле основной 8 000 сомдо бир накталай берсе, калган акчасын конверт менен берилчи да. Азыр болсо баардык сотрудниктер карточка менен алат баардык айлыктар убак сааты менен. Кыскасы ошол убак менен азыркы убактын айырмасы абдан чоң да. Азыр
Кудайга шүгүр, жакшы. Шарты да жакшы бары. Бардык жагынан камтылган шарттары. Эртең 20 ноябрда саат 09:30 Бишкек шаардык сотунда Акниет компаниясынын соттук отуруму уланат.